Тогуз-Торо районундагы Көк Ирим айыл аймагынын башчысы Рыскулбек Секеленов да атайын кызматтык унаа болбогондуктан, дээрлик баардык жумуштарды жөө жалаңдап же жол тосуп бүткөрүүгө аргасыз. Албетте, мындай жагымсыздыкка убакыттан уттурарың тууралуу. Андыктан өтө шашылыштарына жеке менчигиндегисин пайдаланат. Бирок анын эскилиги эч жак жеткендиктен, жүргөндөн да бузулуп турганы көп. Достор, эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой, аябай тоолуу келет, жолдорубуз катаал, район менен айылдардын ортосу алыс. Бизде кызматтык унаа жоктугуна байланыштуу өзүбүздүн техникабызды айдап жүрөбүз да көбүнчө. Ол ирилештирүү болуп, андан кийин анан берилет деген имиш бар. Эгер 13 калктуу пунктты камтыган беш айыл өкмөтү бар Тогуз-Торо районунда административдик аймактык реформага даярдыктар көрүлүп жатса, Нарын облусунда бул процесс толугу менен аяктаган. Анын алгачкы тажрыйбалары тастыктап тургандай, мындай демилге алга өнүгүүгө мыкты өбөлгө. Биринчиден, чачкын чарба жүргүзүү ооздукталса, экинчиден, башаламандык башкарууга жана бюрократиялык мамилелерге жол берилбейт. Элет жергесиндеги мыдыр эткендердин баарысы сан ариптештиргендиктен, бир кезегде бир барак кагаз үчүн район же облус борборуна баруунун эч кандай кажети жок. Ушул реформаны колдоо максатында деп, бүгүнкү күндө республикадан да ар бир айыл өкмөткө 10 миллион сомдон 270 миллион сом жалпы акча каражаты бөлүнүп берилип атат. Анын дагы баягы кайсы долбоорлорго, кайсы багыттарга пайдаланылат, бүгүнкү күндө толук көзөмөлдөп атабыз. Өзүлөрүнүн долбоорлорун берип атат. Алар ишке ашып кетсе дагы, айыл өкмөткө бир чоң кошумча кирешелер кирет деген үмүттөбүз. Чынында эле, өлкөдө биринчилерден болуп Темир Тоо жергесинде тажрыйба иретинде жасалган жогорудагы реформа жети өлчөнүп, бир кесилгендигин анын алгачкы жыйынтыктары айгинелөөдө. Айрыкча мында натыйжалуу иш жүргүзүү ийне жибине чейин талданып, анын ийгилигин камсыз кылуу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Башкаларына көз жумганда да, облуста кайрадан уюштурулган 27 айыл өкмөттүн колдонууларына заводдон жаңы эле чыккан Нива унааларынын берилиши элеттик чиновниктердин чачтан да көп түйшүктөрүн кыйла жеңилдеткендиги менен өзгөчөлөндү. Маселен, нукура эгемендүүлүк колго тийип, жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасына өткөнү деги эле бир да кызматтык унаа бөлүнбөгөн алыскы Ак Тала району дароо беш унаалуу болуп отурат. Эске салсак, аталган өрөөндө буга чейинки 13 айыл аймагы сегизге кыскарып, башкаруунун да, чарбачылыктын да ийкемдүү формалары жүзөгө ашууда. Ал эми тиешелүү шарттар түзүлбөсө, кандайдыр бир ийгиликтин жаралары күмөн. Азыр бул кызматтык унаа болгондон бери кайсы айылда болсо дагы жумушка убагында барып, убагында эл менен жолугушканга аракет кылып, убагы менен барып калып атабыз да. Бул абдан эле жакшы болду биздин ишибизге. Ал эми район борбору Баетов айыл аймагынын башчылыгына жакында эле дайындалган Улукбек Жусупжанов жумушуна 20 чакырым алыстан келет. Ошол эле учурда жалпысынан 15 миңден ашык калкы бар айылдардан дайыма кабар алып туруу зарыл. Буга чейин ушундай ыңгайсыздарга кабылышкан ага жана кесиптештерине эми алда канча жеңил жана ошого жараша иштери шыдыр. Жумуштарыбыздын орду менен өз убагында чечилишине кыйла өбөлгө түзүлдү десем болот. Өзгөчө ушул бизге Нарын жергесине, анын ичинен Ак Тала жергесине ушундай татаал жолдор менен жүрөбүз. Бизге өтө керектүү машина алынды деп ойлойм. Облус бийлик башындагылардын билдиргендерине караганда, өздөрү демилгелешкен реформа алгачкы гана тамтуң кадамын жасады. Алдыда айыл өкмөттөрүн жана жергиликтүү калкка кызмат көрсөтүү мекемелерин акыркы үлгүдөгү компьютердик технологиялар менен камсыз кылуу көздөлүүдө. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Ак Тала району.